Ассалому алейкум, Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулар! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бул видеодо ошол Матиз унааларын көрсөткөнгө аракет жасайлыбыз сиздерге. Кечки базар, саат 7 болуп калды. Матиз сатылдыбы, сатылбадыбы? Сатылбаптыр. Матиз сатылбадыбы, таксыр? Бул дагы сатылбаптыр. Кайтып атышат окшойт эми көпчүлүгү. Бүгүн 11 август 2024 жыл. Көбүңүздөргө ошол навес астынан тартып атканыбыз мындай көңүлдүү эле болуп атат окшойт. Ошого ушул жактан баштай берели, дайыма эле адат кылып. Бул жерде мына көрүнүшү жакшы Матиз 2 Өзбекстан турат, коробка автомат, 2007, кондиционери бар, автоматик деп дагы жазылып турат. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, липучкада, протекторлору жакшы болду. Электропакет, гидравлика дагы бар болуш керек анда. Ну, комплектация деле жакшы. Аркасынан парктрониктер дагы коюптур. Баасы жазылбай турат экен, бирок көрсөтүп койдум. Абалы жакшы Матиз 2 экен. Дагы бир Матиз 2 Өзбекстан. Ушунун баасын азыр сурап билебиз ээсинен. Канча болуп атат Матиз? 280 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы болду. Анын хром ручкалары да, кондиционери бар. 125 000 километр чуркаган. Спойлери бар, рейлинги жок. Дагы бир эми бул жакта көбүнчөсү ушул мындай абалы жакшы Матиздерди коюп койгон. Матиз 2 Өзбекстан 2013. Канча деп атасыңар? 300 000 сом. Бир аз жасалыптыр э. Мында дөңгөлөктөр ушундай жайкы, куюлган дисктерде хром мындай защита порогтору бар экен. Жылы жаңырактарда мындай стоптору, сүрөттөрү өзгөргөн, рейлинг, спойлер, мындай ветровик хром, хром ручкалар, күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Мына хром бул жактары дагы көрүп атасыздар, дефлекторлары. Жакшы, көрүнүшү жакшы. 140 000 километр чуркаган. 300 канча дедим? 300 000 сом болду. Матиз 3 Корея. Матиз 3 канча деп атасыңар? Ээси жокпу? Ээси жок экен, бул жакта экен. Бул Матизди сурай берели. Канча болуп атат баасы? 480 кем бар. 480 000 сом кеми бар. Корея 2008, коробка автомат, көрүнүшү жакшы. Парктрониктер бар, хром ошондой окантовкалар стопторун, рейлинг, спойлер, ветровиктери бар. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, бир аймактуу климат, айдоочунун отургучунда дагы бир позицияда жылууту бар, чыканак тирегичи менен, төрт айнектен электро көтөргүчтө, эва поликтерде. Айтмакчы, люк дагы бар экен. 480 000 сом дейт. Так, калган жагы ушундай болуп атат. Азыр дагы бир абалы жакшы Матиз 3тү көрсөтөйүнчү. Мынакей, ээси турат окшойт. Таксыр, канча деп атасыңар баасын? Кимден экен, силерденби? Канча деп атасыңар? 450 миң. 450 000 сом. Төрт дөңгөлөк тең кышкы окшойт а? Кышкы экен. Автомат, кондиционер. Ушундай велюр экен э? Велюр салон. Болду. Мына жалпысынан ушундай көрүнүш болду. Азыр эми негизги катар жака өтө берели. Матиздер турган. Матиз сатылбадыбы? Сатылбадыбы? Ке, анда маалымат кагазын көрсөтүп коелу. Сатылбай калды, сатпай турган болуп калдыңар, мейли. Сатпай калдык деп атат. Матиздер бар. Дагы деле бар, мына портерлер деле турат. Бул Матиздерди сурап көрөйүнчү. Могу Матизди, Матиз 2, Өзбекстан. Баасы канча болуп атат? 230 кеми бар. 230 миң кеми бар. Так, кондиционер барбы? Кондиционер жок. Электропакет, гидравлика. Ана сутятка. Баасы жазылып. Матиз 3, могу Европаны көрөлү. Баасын жакшы жазып тур го. 270 миң сом. 2007, тез арада сатылат дейт. 270 миң сомго мына. Матиз 3, Европа. Алдыңкы айнектер электро көтөрүштү. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар, гидравлика. Анан буларда АБС дагы болот өзү. Европада. Комплектациясы орточо, жакшы эле. Кечки базар. Канчага чейин көтөрдү? Биринчи ошону сурайлы. Сурадыбы? 50 кылышып атат. 250бү? Мында жакшы эле кылып тур го. Базар да. Канча кымбат жакшы эле турабыз. Ошентип турасыңар. Эми кечкиде 250 болсо деле бере бересиңер, а? Келсе. Сүйлөшөбүз. Болду, сүйлөшөбүз дейт. В принципе, өзү деле жакшы эле айтты. Мына карап көрүңүздөр. Мотор коробкалары кандай? Текшерип көрүп ала берем. Текшерип көрүп ала берет. Ustaсын алып келип. Жакшы. Мынакей, 250 миң келсе, шытыр санап берсе, бере бергиле, а? Биздин каналдан. Мынакей. Матиз 3 250 миңге. Так, бул жакта Матиз 2, Өзбекстан, коробка автоматтын баасын азыр сурап көрөбүз. Баасы канча болуп атат? 220. 220 миң сом. Ушундай экен. Так, бул жерде силерден Матиз? Канча болуп атат? 240ке берген жок. Канча деп атасыңар анда? 260. 260, 240ка берген жокмун деп атат. Мынакей, 2010 Матиз 2, Өзбекстан. Кондиционер, гидравлика, электропакет дейт. Комплектация жакшы экен. Ал. Бул силерденби? Жокпу? Канча болуп атат? 210 кеми бар. 210 миң кеми бар. Матиз 2, Өзбекстан. Жөнөкөй окшойт, а, комплектация? Просто комплектация. Болду. Так, жүрө берели. Матиз кимден экен? Силерденби? Канча болуп атат? 270 миң. Матиз 2, Өзбекстан экен, а бу? Коробка автомат. Рейлинг, спойлер бар, көрүнүшү дагы жакшы. Полировканы аябай жакшы чыгарган окшойт. Так, кондиционер, гидравлика, электро көтөргүчтөр бар. Ушундай Матиз. Давай жүрө берели. Бул жакта Матиз 2, Өзбекстан, без комплектация турат, ушуну сурайлы. Өзбекстан. 2008, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, 4 цилиндрлүү. Кондиционер барбы? Жок экен, а? Мынакей, төрт айнектен электро көтөргүчтө, электро күзгү оң капталы, гидравлика бар болот буларда. Баасы канча болду? 250. 250 миң сом. Кеми бар. Бир аз кеми бар дейт. Жакшы. Матиз 1 көрсөтпөй калсак, мынандай көрөн болсо дагы маалымат бере кетейин. 1998 ээсинин байланыш номери. Бул Корея экен, Матиз 1. Так, бул жерде Матиз 2, Корея. 2004. Коробка автомат. Анан алмаш койсуң. 100 сом турат. Баасы канча болуп атат? 280 кеми бар. 280 миң кеми бар дейт. Машина түзүк. Коробка автомат. Мына сатылды. Азыр бул айны. Салон баллондарынан. Болду. Болду, көрсөтүп койдук. Так, бул Матиз текшерип атышат экен. Бул жигиттерди сурап көрөлүчү. Матиз 2, Корея. 2001. Канча болуп атат баасы? 170 миң сом. Жакшы кемитип берем дейт. Так, жүрөр эле. Матиз 1 баасы жазылып турат. Көрүнүшү дагы жакшы эле. Корея экен. Ага. Из салона. Бул Европа эмеспи? Корея ака, чисто Корея. Кондиционер жок го анан. Кондиционер болуш керек эле да. 1999, 160 миң сом. Кеми бар. Кеми бар дейт. Ага. Так, бул жакта машина кежи да бир Матиз 1, 140 миң сом. Рейлинг спойлер бар бунда. Мынакей, бунда ушул Корея десек болот. Мынакей, кондиционер бар. Так, анан гидравлика дагы ошо гурдун бачогу бар экен. Электро көтөргүчтөрдө. Европада көбүнчөсү комплектациясы жөнөкөй болот. Так, жүрө берели. Матиз 2, Корея. 2003, коробка механика. Канча деп атасыңар? 250 миң, кеми бар. Бул кожабы отургучтары? Бест окшойт, а? Бест экен да, мынакей. Төрт айнектен электро отургучу, электро күзгүлөр. Ушул Кореянын Бест экен. Анан ушунун жанында Матиз 3, Европа. Матиз 3-тү канча деп атасыңар? 420. 420 миң сом. Комплектация деле жакшы эле экен. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. 420 миң сом дейт. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. 4 цилиндрлүү. Бир гана Европада ошо 1 куб болот. Кореяда 0.8. Жалаң 0.8 Матиз 3-төр. Так. Матизди сурап көрөлү. Россия темир номеринде Матиз 2, Өзбекстан. 2004. Баасы канча болду? 130. 130 миң, кеми бар. Жөнөкөй окшойт, а? Жөнөкөй комплектацияда. Урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы ушуну менен матиздерге болгон видеобузду жыйынтыктай беребиз. Могу катарынан көрсөтүп коеюнчу, баалары жазылып турат экен. Ушу баалары жазылган мыналарды аябай жакшы көрөм да тарткандычы. Мына Матиз 2, Корея. Дагы Матиз 1. Бул дагы Корея. 2000 жылы чыгарылган, 130 миң сом. Мынакей, ойлойм, келечекте көпчүлүк эле сатармандар ушинтип эле маалымат кагазында толук кылып туруп, эң негизгиси ушул баасын жазып калат деп, биздин көрүп аткан ушундай көрүүчүлөрүбүз, унааңыздарды сатып алсаңыздар, сизге дагы ушул ушу базарга түшүп калсаңыздар, маалымат кагазында сөзсүз түрдө баасын жазып коюңуздар. Бул эми жакшы эле көрүнүш болот. Бир эле биз тартып аткан бизге окшогон блогерлерге эмес, жөнөкөй адамдарга деле келип карап көрөт дагы, капчыгына ылайыктуураак болсо, карап баалашып, сатып алышы мүмкүн да унааңыздарды. Жыйынтыктай беребиз. Лайк басып, комментарий жазып коюуну да унутпаңыздар. Каналыбызга жазыла электер подписаться баскычын басып жазылыңыздар.